Мына, Роза Исаковна, айтсаңыз, сиз ошол көргөзмөгө кантип барып калдыңыз? Мен эмне, ошо көргөзмөгө мен эмне, көргөзөйүн деп барды дейсиңби? Мен деле ушу көрөйүн деп баргам. Сиз кызыктай суроо берип койдуңуз да. Эмнени көрөйүн деп бардыңыз эле? Жанагы сен көргөндү көрөйүн деп бардым эле. Ошо кылган туурабы эми, ошо жыңалач болуп чечинип жүргөндөрү? Адам болгондон кийин, кыз болгондон кийин чечинет да, постоянно кийимчен жүрө бермек беле? Айтсаңыз анан, Роза Исаковна, сиз жанагы ошол жердеги илинип турган ич көйнөктөр кимдики деп ойлойсуз? Ал ич көйнөктөр, билбейм, ал меникине окшобойт го, бир аз кичинерээк го. Ал кимдики болушу мүмкүн, толук айта албайм. Анын ичине кирип көрбөгөндөн кийин кантип айтам? Роза Исаковна, ошол жерде бир кыздардын бир нерселеринин сүрөттөрүн илип коюптур. Ошол жерде сүрөттөрдө сиздики жокпу? Эми азыр бетиңе бир чапсам, капа болосуң. Ал жерде жалаң жаш кыздардыкы экен, бизге окшогон кемпирлердики жок го дейм. Мына жакында дагы көргөзмө болот эркектердики, Чыныбай Турсунбеков уюштуруп атат. Ошол жерде Чыныбай Турсунбеков уюштурган көргөзмөдө келип, Турсунбайдыкын көрүп кеткиле, немесин, көргөзмөсүн.